Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн, так, 24 ноябрь 2025 жыл. Мен сиздерге жаңы домдун, шаарда, центрде, жаңы домдо жайгашкан, эки бөлмөгө жасалган бир бөлмөлүү сатылуучу квартира жөнүндө информация бермекчимин. Техпаспорту бар, сонун жерде, туугандар. Бул дом баарыңыздарга жагат, ишеничтүү, жакшы домдордун бири. Локациясы дагы жакшы жерде, тем более буюм таямдары баардыгы калат экен, ремонттору дагы сонун. Эми келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер, туугандар, бул Ак Кеме аталышындагы жаңы домдун алдында турам. Ылдый тарабы үч кабаттуу торговый центр, билесиздер. Шаардын центринде жайгашкан, Келечек базарынын жанында. Так, Ак Кеме аталышындагы ушул домдун алдына келип, сатылуучу квартирага чыга беребиз. Туугандар, квартирага келип калдым. 13- этажга чыгасыздар. Негизи дом 15 кабаттан турат. Сатылуучу квартирабыз 13- кабатта. Лифт иштейт, коридорлор кенен, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Бир бөлмөлүү, бирок эки бөлмөгө жасалган. Квадратурасы 58, өтө кенен, сонун экен. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Отопление центральный, газ иштейт, техпаспорту бар. Отопление мощный экен, ысык экен азыр квартирага кирсемчи. Так, эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат, баардыгы калат, эч нерсе алып кетпейм дейт. Санузелдери отдельно. Бул жак биринчи комната, могул жака кирсек, дагы бир комната, плюс кухнясы менен. Бул жак зал, гостиный комната. Эки комнатага жасалган дедим го. Могул жака телевизорду илесиздер, ТВ зона даяр, диван даяр. Ушул жерде телевизор көргөнчө сүйлөшүп олтурасыздар. Бул гостиный болду. Анын ортосу мындай стеклянный эшик менен тосуп койгон. Тамак кылсаңыздар, тамактын жыты бул жака кирбейт. Бул жакта айнеги бар, ачсаңыздар, тамактын жыты чыгып кетет. И вытяжка деле иштейт. Анан жакшылап эске алып алыңыздар, эмнени көрүп аткан болсоңуздар, калат, баардыгы калат, туугандар. Кийим кечеңиздерди алып келип эле жашай бересиздер, түшүндүңүздөр а? Мына, гарнитурлар качественныйлары, до потолка жасалган, сонун болуп. Ремонтуна сөз жок, ысык, сонун экен квартира. Мына батарейкалар, анан шторка менен дагы жасатып койгом дейт, жабыла турган кылыпчы. Мына, өйдөгө көтөрүлүп, ылдыйга түшүрүлүп, кыскасы, сонун экен да. Күн тажатып салган болсо, шторканы жаап коесуздар. И бул жак эртең менен күн тиет. Мына, Эмакомдун дому, Масалиев көчөсү, бүт баардыгы ушул жерден көрүнүп турат. Жакшы. Микроволновка, газ, баардыгы ушул жакта, туугандар. Жакшы, лайктан басып, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Бул кухня болду. Так, дагы эмне маалымат берейин, туугандар, айтыңыздарчы. Мына, жакта күзгүсү даяр экен, освещениялары менен. Могул жакта до потолка шкаф жасалган. Кийим, бут кийим, бүт баарын ушул жака коюп, үйгө жеңил желпи болуп кирип келе бересиздер. Эми бул жака жүрөлүчү, бисмилля деп туруп. Мына, туугандар, караңыздар, өтө жакшы, өтө жакшы. Мына, батарейкалар, занерскалар под заказ. Анан мындай шторкалары дагы бар. Күн, кандай десем, тийсе дагы, шторка тосуп, сонун болуп калат, жайында салкын болуп. Ушундай, ремонту жакшы, обой эмес, мындай колдон келишинче жакшы ремонт кылган экен ээси деле. Азыр бир аз кичине тыйын керек болуп атат, ошол себептен сатышыбыз керек деп ээси мага маалымат берди. Эми санузелине кезек келди. Мына, стиралка, мына, полка, раковина, аристон, баардыгы ушул жакта. Бул душ, туугандар. Эми ичи мындай жакшы эле, кенен эле, көрдүңүздөр а, сушилка, вешалкалары менен экен. Эми ажатканага киреличи, йо, бисмилля деп туруп. Мына, квадратурасы 58, эки бөлмөгө жасалган бир бөлмөлүү квартира. Баасы ар бир квадрат метри 1500 доллардан бааланды и кеми бар, сүйлөшөсүздөр. Бул жакта ээси деле жакшы түшүрүп берем, ала турган реальный адам болсо дейт. Түшүндүңүздөр, э? Ар бир квадрат метри 1500 доллардан. 1500дү 58ге көбөйтсөңүздөр, квартиранын суммасы чыгат. Техпаспорту бар, сразу госрегистрден өткөрүп берет. Баарыңыздарга ийгилик, аракет кылыңыздар. Баасы бир аз кымбатыраак, бирок центрде жайгашкан, тем более ремонту жакшы экен. Анан буюм тайымдар дагы акчага келген: пылесос, микроволновка, баардыгы. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Ээсинин номери экранда жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик.